Менин бир өтүнүчүм бар силерге. Мына түн ичинде жанагы келген балдардын беш алтоосу колго алынган, билесиңер. Эми аны азыр мына заложникке алып, мыкачыдай кыйнап атат, тигүүдөн ушак болуп атат. Менин өтүнүчүм, ошо балдарды берип салалычы, кое бер. Ал балдар бизге керек жок. Алар элден кечирим сурады. Бирөөнүн баласы бар. Алар деле бирөөнүн балдасы, алар мүмкүн келгенин да билген жок, анткени чоңдор ээрчип келип туруп салды да бизге. Ошондуктан силер колдоп берсеңер, анан кийин акырын ошо алтоону жеткирип берелик. Акырын. Жигиттер, Тынч, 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 тынч. Урматтуу мекендештер, урматтуу мекендештер, мына микрофондор иштебей атат. Биринчиден, баарыңарга келип бергениңерге чоң рахмат, таазим этем баарыңарга, рахмат, рахмат. Экинчиден, минтип айтаар элем, билесиңер, мына азыр эртең мененден бери айтат телевизордон, прокуратура иш козгоптур, биздин балдар жөн эле барса, залоо эле кол салды куралдуу жигиттер, тигулар депчи. Элди кадимкидей алдап атат кайта элечи. Негизи мыйзам боюнча Чукла. Сөз берели. Негизи мыйзам боюнча экс президенттин үйү соттун чечими чыкмайынча кайтарылат да СГО тарабынан. Бияка эч кимдин киргенге укугу жок. Аны генеральный прокурор албетте жакшынакай билет. Анысына билесиңер, кечээ булар допроска алып кеткени келдик же тигүү деген жок, бандиттерге окшоп келип эле сразу элди атып баштады, билесиңер, элди атып баштады. Анын үстүнө мен мына 1-2 айдан бери айтып атам, бирөө менин үйүмө келсе, мен каршылык көрсөтөм, мен керек болсо атам деп айткам. Менин наградной оружияларым бар, пистолети бар, винтовкасы бар. Мына бул жерде болгону курал менде гана болду. Мен үчүнчү этажда отуруп, мына өзүм туруштук берип аттым. Аны да силерге бирөө түртпөсүн да. Карапайым элде бирөөндө рогатка да болгон жок. Колунда мүмкүн таш болду, болду. Анан телевизордон калп айтып атат да, элде курал болгон, тигүү деп. Мунун баары эми азыркы бийлик, көрүп атасыңар, кебетесиз. Алдаганды гана билет да, алдаганы гана билет. Албетте, ошондуктан менин сунушум ушундай да, мен кечээ да түн ичинде таң атканча эл келип атты. Биз бүгүн азыр жакшылап өзүңөр тамактанып алсаңар, эс алсаңар, саат 4:30га форумга барышыбыз керек да. Бир топ анткени керек болсо 4кө барабыз, анткени биздин бир топ биздин элдерибиз айтып атат, кой ташка барбай эле түз эле бир бөлүгү форумга барабыз деп атат, бир бөлүгү Ак үйгө барабыз деп атат. Бирок биз демейдегидей өзүбүз көнгөндөй биринчи форумга барып, андан ары керек болсо Ак үйгө деле барып туруп, аяктан бир талап кылалык да, эмне элди алдап атасыңар деп. Туурабы? Туура. Анан мына сөзүмдү бурмалабасын, орусча да мындай да эртерээк кылганда, кечээ бүгүн эң ысык күндөр. 4төн кийин чыксак барып, бул бир күндүк иш эмес да, бессрочный митинг кылсак, бир күн турабызбы, 2 күн турабызбы, мындай элди да кыйнабайлык. Бүгүн кечинде күн салкындап баштады. Бүгүнтөн баштап. Албетте, мына балдар айткандай, до конца турабыз. Анткени булардын оюн көрүп атасыңар. Эч кимди аяйын деген кебетеси жок. Эч кимди аяйын деген кебетеси жок. Баарыбызды мындай бир колхоздун коюндай эле көрүп атат да. Алмаз Шаршенович, можно слово? Кечээ биз кой ташта турдук. Алмаз Шаршенович, катындарды сабады. Мына тепкилеп, тепкилешти. Авторитардык режим орнотуп азыр убакытта. Анан кийин мына бир туугандарым, Укула, укула. Кула, сөз берели. Э, тихо. Тынч, тынч, тынч. Менин бир өтүнүчүм бар силерге. Мына. Түн ичинде жанагы келген балдардын беш алтоосу колго алынган, билесиңер. Эми аны азыр мына заложникке алып, мыкачыдай кыйнап атат, тигүүдөн ушак болуп атат. Менин өтүнүчүм, ошо балдарды берип салалычы, кое бер. Ал балдар бизге керек жок. Алар элден кечирим сурады. Бирөөнүн баласы бар. Алар деле бирөөнүн балдасы, алар мүмкүн келгенин да билген жок, анткени чоңдор ээрчип келип туруп салды да бизге. Ошондуктан силер колдоп берсеңер, анан кийин акырын ошо алтоону жеткирип берелик. Биз могу элди туурабайлык. Атса да булар атпайт, калгандарга да сабак болот да. Сиз кандай айтасыз, ошондой болот. Сиз Анан.